ала тоо аянтындагы желек түшүрүлдү эмне үчүн бүгүн жыйырманчы декабрда бишкектин борборундагы ала тоо аянтында кыргызстандын желеги түшүрүлүп кайра тагылды муну окуяга күбө болгондор байкашкан алдын ала маалымат боюнча желек шамалда буралып калып түшүрүлгөн булак седеп kg желекке арналган иллюстрация жарыяланды иллюстратор элнур исаков өзгөртүүгө душар болуп жаткан мамлекеттик желекке арналган иллюстрация жарыялады ал последний закат деп аталат бүгүн 20 декабрда жогорку кеңештин жыйынында желекти өзгөртүү боюнча мыйзам долбоору каралып экинчи жана үчүнчү окуудан өттү тууну өзгөртүүгө 59 депутат депутат макул 5ө каршы добуш берди депутат Тастан Бекешев добуш бергендердин тизмесин бөлүштү булак сереп кейджи россия президенти владимир путин казакстандын экс лидери нурсултан назарбаев менен жолугушту бул тууралуу шаршемби күнү журналисттерге россия лидеринин маалымат катчысы дмитрий песков кабарлаган ооба назарбаев москвада болуп президент менен өзүнчө жолукту муну биз тастыктай алабыз деген песков акыркы жолу рф президенти менен казакстандын мурдагы ажосу былтыр жайында көрүшкөн булак спутник кйж ысык көлдө жаран үйүнө карышкыр багып келген анын карышкыры алынып зоопаркка өткөрүлдү ысык көл облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришкендей милицияга ак сууда жарандын үйүнө карышкыр багып жатканы тууралуу маалымат түшкөн жарандын жыйырма тогуз жаштагы челпек айылынын тургуну экени аныкталган ал бөлтүрүктү чынжыр менен байлап багып келген аталган факты катталып жаран бөлтүрүктү кайдан алганы такталып жатат булак сереп kg айсулуу тыныбекова кыз келиндер арасында дүйнөнүн мыкты балбаны аталды ал бириккен күрөш дүйнөсүнүн версиясы боюнча аныкталды юдаблюдаблю эки миң жыйырма үчүнчү жылы кыргыз спортчусу дүйнөлүк рейтингдин туу чокусуна чыгып токсон беш миңден ашуун упай чогултканын жазды айсулуу тыныбекова быйыл азия дүйнө чемпиондугун багындырып венгрия менен египеттеги рейтингтик турнирлерди утту ал быйылкы жылды азия оюндарынан коло медаль тагынуу менен жыйынтыктады эске салсак айсулуу тыныбекова азиянын беш жолку дүйнөнүн үч жолку дүйнө кубогунун ээси дагы көптөгөн эл аралык мелдештердин баш байгесин алган токиодогу олимпиаданын күмүш байгесинин ээси булак кактус kg кыргызстанда курч респиратордук вирустук инфекция жана сасык тумоого чалдыккандар көбөйдү бул тууралуу мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаменти билдирди он биринчи декабрдан он жетинчи декабрга чейин крв жана сасык тумоо менен ооруган он бир миң беш жүз жетимиш беш учур катталды бул өткөн аптага салыштырмалуу кырк үч бүтүн ондон төрт пайызга өскөн өткөн жылга салыштырмалуу төрт эсеге азайган акыркы бир жумада бишкек шаарында жана чүй облусунда ковид он тогуз инфекциясынын эки учуру катталган булак седеп kg өзгөн шаарынын айланасына айланма жол курулат жарлыкка кол коюлду президент садыр жапаров ош облусунун өзгөн шаарынын айланасында айланма унаа жолун куруу жана тейлөө боюнча мамлекеттик жеке өнөктөштүк долбоорун ишке ашыруу жөнүндө жарлыкка кол койду азыркы учурда бишкек ош унаа жолунда анын ичинде өзгөн шаары аркылуу өтүүчү участокта жол кыймылынын көптүгү байкалууда ушуга байланыштуу өзгөн шаарынын айланасында айланма унаа жолун куруу зарылдыгы келип чыккан ошто кытайга жүк ташыган айдоочулар акцияга чыкты кытайга жүк ташып иштеген жүздөй айдоочу жыйырманчы декабрда транспорт жана жол министрлигинин ош шаарындагы башкармалыгынын алдына нааразычылык акциясына чыгышты алар кыргызстан менен кытайдын чек арасындагы эркештам өткөрмө пунктундагы тыгынга нааразы болууда кытайга кирүүгө уруксат тууралуу документтер кезек менен берилүүсүн талап кылышты алардын сөзүнө караганда ушул тапта чек арада үч жүздөй жүк ташуучу унаа кытайга кире албай турат кезек бир жумада араң жетээрин айткан айдоочулар компаниялар да кезек менен кириши керек деген талап коюшту мамлекеттен авто унаа токтотуучу жер бөлүнүп электрондук кезек менен ошол жерден кетүүгө шарт түзүлгөнүн бирок буга кытайга каттаган айрым жүк ташуучу ишканалар көбө билдиришти нааразы тарап транспорт жана жол министрин ошко барып маселени чечип берүүгө чакырды алар менен министрликтин ош шаарындагы башкармалыгынын башчысы бакай жолдошбаев жолугуп маселени териштирүүнү убада кылды айдоочулар ага көнбөй жыйырма биринчи декабрда да чогулмай болуп тарап кетишти булак азаттык кыргыз өзбек биргелешкен автоунаа заводунун курулушу эки миң жыйырма төртүнчү жылдын биринчи жарымында башталат бул тууралуу экономика министри данияр амангелдиев азаттыкка билдирди мунун алдында министр жыйырманчы декабрдагы маалымат жыйында алтын тулпар унаа жыйноочу заводу ишке киргизүүгө даярдалып жатканын долбоору дээрлик аяктап калганын айткан завод он эки автомобиль моделин чыгарат кыргызстанда өзбекстан менен чогуу автоунаа чыгаруучу заводду куруу боюнча мыйзамга президент садыр жапаров быйыл апрелде кол койгон бул документтин кабыл алынышы өлкө аймагында жеңил жана коммерциялык техниканы чогултуу өндүрүшүн уюштуруу боюнча инвестициялык долбоорду ишке ашырууга мүмкүндүк берээри айтылган жогорку кеңеш бул мыйзам долбоорун он бешинчи мартта кабыл алган ал быйыл жыйырма жетинчи январда кыргызстан менен өзбекстандын өкмөттөрүнүн ортосунда автомобиль жана коммерциялык техника өндүрүүнү уюштуруу боюнча макулдашуунун негизинде каралган макулдашууда заводду куруу үч этапта иштей турганы алгач беш жүз жумуш ордун түзүү менен он миң даана унаа чыгаруу каралган кийинки этапта жумуш орундарын көбөйтүп унааны чыгарууну отуз миңге жеткирүү жазылган кыргызстандын аймагында биргелешип автомобиль чыгарган заводун куруу боюнча макулдашууга өзбекстандын президенти шавкат мирзиеевдин быйыл жыйырма алтынчы жыйырма жетинчи январда бишкекке болгон мамлекеттик сапарынын алкагында кол коюлган Бұлақ азаттық. жыл башынан бері Қытайдан қырғызстанға 57 жети миң жеңил унаа алынып келді. 2023 жылдың жыйырма жылдын январынан ноябрь айына чейин қытайдан қырғызстанға алынып келген жеңил автоунаалардын саны 57 жети жетті. бул маалыматты кытайдын башкы бажы башкармалыгы жарыялады транспорт каражатынын саны эки миң жыйырма экинчи жылдын он бир айына салыштырмалуу кырк тогуз бүтүн ондон үч эсеге өскөн ал эми импорттогу сумма алтымыш эки эсе жогорулап бир бүтүн ондон жети миллиард сомго жетти автоунаанын орточо баасы жыйырма беш бүтүн ондон жети пайызга кымбаттап жыйырма тогуз бүтүн ондон жети миң долларга чейин бааланууда мурдагы депутаттын уулу камчы көлбаевка байланыштуу кармалды жогорку мұрдағы мурдагы депутатынын уулу камчы Көлбаевтын кылмыштуу кирешелерин адалдаштырууга байланыштуу кармалды бул тууралуу укмкдан билдиришти атайын кызмат шектүү зооттолгон lexсus lx беш жүз жетимиш унаасын өзүнө каттап көлбаевга жана уюшкан кылмыштуу топтун башка мүчөлөрүнө колдонууга берип жүргөнүн айтты ал кримтөбөлдүн үй бүлөсү менен жакын мамиледе болгону дагы кошумчаланды ыкчам иликтөө иш чараларынын жүрүшүндө жаранга тиешелүү ири өлчөмдөгү мүлктөр анын ичинде дубайдын элиталык қаймағында жайғашқан баасы төрт бүтін онын 5 миллион долларлық 24 батир аныкталган дешти булак сереп Мұқташ муктаж болсом өзүм деле кайрылат болчумун белгилүү акын замирбек үсөнбаев соц кептерге жооп берди соц тармактын колдонуучусу жамбы ысман кызы өзүнүн баракчасына белгилүү акын замирбек үсөнбаевтин ооруп жатканын жазып ага мамлекеттик деңгээлдеги колдоо керектигин жазды ал эми акын өзү бул маалыматтын жалган экенин билдирди урматтуу садыр Нургожаевич камчыбек ташиев сиздерге интернет желесинен кайрылууга заманыбыздын залкары кыргыз элинин сыймыгы белгилүү акын замирбек Үсөнбаевтын оор илдетке чалдыгып акыркы мезгилде дарыланууга муктаж абалда экенин билдиргим келет залкарыбыз алышып жаткан илдетти туркиядагы клиника дарылап айыктырууга мүмкүнчүлүгү бар экенин билдирген маселе төлөөчү каражаттын чоң экенинде белгилүү акыныбыз мамлекеттик деңгээлде камсыздыкка алуу татыктуу деп жазылган сереп медиа маалымат агенттиги замирбек үсөнбаев менен байланышканыбызда бул маалымат жалган экенин айтып мамлекеттик деңгээлдеги колдоого муктаж эмес экенин билдирди муктаж болсом өзүм деле кайрылат болчумун деди ал булак сереп kg кара сууда тамактануучу алты жай жууп тазалоо үчүн жабылды өзгөн районундагы ашканада санитардык нормаларды бузгандыгы боюнча окуя коомчулукка тарагандан кийин кара суу районундагы коомдук тамактануучу жайлар текшерилди бул тууралуу кара суу райондук ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун башкы дарыгери макканбай даминов билдирди анын айтымында райондун аймагындагы коомдук тамактануучу жетимиш беш жай текшерилип табылган кемчиликтерди жоюу боюнча жыйырма тогуз санитардык көрсөтмөлөр берилген анын ичинен алты объект жууп тазалоо иштерин жасоо үчүн жабылган берилген сунуштарды өз убагында аткарбаганы үчүн он эки объектке элүү алты миң сом айыппул салынды деди ал учурда дагы текшерүү иштери улантылууда булак турмуш kейg